Эл менен сүйлөшкөн келген чоң болсо, мына жерге келсин, сүйлөшөбүз. Коңшулар менен ызы чуудан жадаган эл бүгүн атайын Сох анклавка кирчү өткөрмө жайга чогулушкан. Өкмөттүн биринчи орун басары Кубатбек Боронов да келгени кабарланды. Эки тарап нейтралдуу аймакта сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ага кыргыз жана өзбек тараптан да ондон тургун киргизилди. Бирок ал жакка журналисттерди кое бербеди. Андыктан эки тараптуу жолугушууда эмне сөз болгонун кирип чыккан жергиликтүүлөрдөн сурадык. Провокация уюштургандар боюнча сөз болду дагы, алар бизден кечиримин сурады. Ал боюнча териштирүү иштери жүрөт, жүрүүсү боюнча сөздөрүн берди. Биз талап койдук: ошо бизге ошол жердеги үйлөр илгертен түшүп келгендер түшсүн, калган бизге меймандын кереги жок деп айттык. Эми булар өздөрүнчө кандай сүйлөшөт, азырынча биз ушундай талапты койдук. Кудай кааласа, бул илгертен болуп келген, мындан кийин дагы ошол бойдон калыш керек биздин эл үчүн. Андан ары өкмөттөн келген топ эл менен жолугушуп, сүйлөшүүнүн жыйынтыгын кабарлоого келишти. Өкмөт орун басарынын айтымында, эки тарап талашып келген булакты мындан ары эки эл биргеликте пайдаланышат. Азыркы булактын тегерегиндеги граница маселеси чечилген жок. Эмне үчүн чечилген жок? Ал жерде атайын эки жактан чыккан комиссия иштеп атат. Жанагы айткан 85% границаны чечип келген комиссия бар. Тез аранын ичинде ошол комиссия эки жактан чогулуп туруп кайра ишин баштайт. Ошол жерден ошол маселелердин баары, бул жер эле эмес, жанагы калып калган 15%дын ичиндеги проблемный ошол маселелердин баардыгын жергиликтүү элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын кароо менен кайра чечип башташат. Урматтуу премьер, барып 5 минут убагыңызды бөлүп барып бир көрүңчү, барып булакты. Эркек болсоңуз, барып көрүңчү. Ким канча процент суу ичип атат, барып көрүңүз барып. Көрүп келдик барып. Биз көрүп келдик барып. Көргөн жок, көргөн жок. Бизге окшогон адамдар бар. Эң важный маселе. Кубатбек Бороновдун жообуна канааттанбаган эл нааразычылыгын айтып, бир топ ызы чуу салышты. Айтымдарында, булак кыргыз тарапта жана ал жер коңшуларга тиешелүү эмес дешет. Бизден көбүрөөктү ошолор ичип келген, эч ким ого неме кылган эмес. Дагы эле ошентип берсе болмок эди. Энди бойбу, энди бул өзүбүздүкү. Биз алышыбыз керек. Азыр бизге суу керек. Арыктар тазаланган. Жөн эле барып буруп туруп эле сууду кадимкидей эле каганы кете берет да ошол жака. Биз ал сууду биз баардыгын буруп ала албаганыбыздан кийин. 31-майда болгон жаңжалдан кийин Айдаркен шаардык ооруканасына 25 жаран ар кандай жараат менен кайрылышкан. Алардын ичинде милиция кызматкери да бар. Кыргыз тажик болуп кетти баягы чек арада. Бир тааныбаган бир кыргыз бала жыгылып калды, таш башка таш урганда. Ошону мен алып көтөрүп кеткенде мага мени дагы бычакташып берди ошол. Бычактады. Бычактады, орок мен урду дешет, мен билбейм. Көтөрүп кеткенде мага сайып таштады. Ошол. Азыр эмне болду? Каериңизге сайды? Желкеме сайды, анан аркага сайыпты, мен билбейм, ошо эки жерге неме кылып туруп, кечээ келип бул жерде операция кылыштылар. Сиз ошол жерде эле жыгылдыңызбы? Жок, бияка келгем өзүм. Машина менен келдим. Айдаркен аймактык милиция бөлүмчөсүнүн дежурный жардамчысы болуп иштейм азыркы учурда. Кечээ жакында эле 2 ай болду перевод болуп келгениме. Ошол кечинде Чечме айылында булак бар дешкен, чек арада жайгашкан. Ошондон улам адамдар ошол жерде ашар жол менен кандайдыр бир жол менен эки тарап иш кылып атышкан. Анан кандайдыр бир себептерден улам көп бир эки келишпестиктер болуп орун алып, кыйкыруулар болуп, таш атмалар болуп, эми башыма таш тийип калды. Болгону ошол, калганын билбейм. Азыркы учурда бейтапканада 4 жаран дарыланып жатат. Алардын экөө хирургия бөлүмүндө болсо, дагы 2 жаран жандандыруу бөлүмүндө жаткырылып, абалы оор экенин айтышат. Эми бир бейтабыбыздын абалы орто туруктуу оор деп эсептелет. Себеп дегенде, бул баш мээсиден жарат алып туруп, операциядан кийинки учурда. Ал эми бирөөсүнүкү деле ошондой эле оор болот. Бул деле реанимацияда жатат. Бунуку жараты өтө чоң болгондугунан ошол жерде жатып, көп кан кеткендигинен ошол жерде жатып атат. Эки балабыз баш мээси чайпалып, хирургия бөлүмүндө жатат. Эки тараптын талашуусунда турган булактан Кыргызстандын аймагынан Чечме айылы коңшу Өзбекстан тараптан Сох анклавы суу ичет. Чек арага жакын турган Айдаркен аймагында 11 миңден ашуун калк жашайт. Ал эми Сох анклавында 80 миңге чамалуу. Калк жашап, алардын басымдуусу тажик улутундагылар түзөт. Марат Акимбек уулу, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары, Айдаркен шаары.